жалынду жаштык барында. Ойно доскур бу кайгырба. Убакыт өтсө кайрылбайт. Оу, жаштык кес ага мага да. 7 ноябрь студенттердин эл аралык күнү. Бул күн менен Каракол шаарындагы Касым Тыныстанов атындагы Ысык Көл мамлекеттик университетинен, Кыргыз мамлекеттик юридикалык академиясынан, Ильяс Бийбосунов атындагы педагогикалык жана Иса Ахунбаев атындагы медициналык колледждин жана башка окуу жайлардагы студенттердин бүгүнкү майрамы менен куттуктайбыз. Бул майрам көп жылдан бери салтанаттуу түрдө белгиленип келгени менен анын тарыхы көпчүлүккө маалым эмес. Ошондуктан майрамдын тарыхын кыскача айтып өтсөк. Эл аралык студенттердин күнү 1946 жылы 17 ноябрда Чехословакиянын борбору Прага шаарында өткөн студенттердин дүйнөлүк конгрессинде майрам катары бекитилген. Эң алгачкы жолу 1939 жылдын 28 октябрында Чехословакияда студенттер менен жогорку окуу жайдын окутуучулары көчөгө чыгып, демократияны, Чехословакиянын түптөлүшүн майрамдашмак болушкан. Бирок демонстрация баскынчылар тарабынан токтотулуп, андагы студенттер менен окутуучулар куулуп, жыйынтыгында медициналык факультеттин студенти Ян Аплеталга ок тийип ал каза болгон. Яндын сөөгүн жерге беришкен соң 15 ноябрь күнү жаштардын нааразычылыгы өсүп отуруп көтөрүлүшкө айланган. Ал эми 17 ноябрь күнү таң атпай гестапочулар менен ССЧлер студенттердин жатаканасын курчоого алышып, 1200 студентти Заксенхаузендеги концлагерге камап, анын арасынан эң алдыңкы 9 күнөөсүз студентти суроо сокуту жок эле өлүм жазасына тартышкан. Ушундай жүрөктүн үшүн алган окуядан кийин Гитлердин буйругу боюнча Чехословакия дагы бардык окуу жайлар согуш бүткөнчө жабылган. Учурда Чехияда бул күн мамлекеттик майрам катары белгиленет. Ал эми башка мамлекеттерде, анын ичинен Кыргыз Республикасында бул күн расмий майрам болуп саналбаса да, 1990 жылдардан бери студенттер арасында ири майрам катары кабылданып белгиленип келет. Ал күндөр кемде тең эле? Бажеткен